Ассаламу алейкум, урматтуу Жалал Абад каналынын көрүүчүлөрү! Мынакей, бүгүн 25-март, Жалал Абад областынын Базар Коргон районундабыз. Бул жакта азыр Базар Коргон автовокзалынын көрүнүшү ушундай: эч ким жок, баардык жер жабык, карантин. Мынакей, туугандар, бул жакта автовокзалда эч ким жок. Андыктан ундун жана майлардын бааларын байкап кетели. Мынакей, туугандар, бул жакта азыр. Саламатсызбы, эже! Эме, ундун ценалары канчадан болуп атат, мешогун? 550, Казакстан биринчи сорт. 1550 сом, Казакстан биринчи сорт дейт. Азыр Кыргызстандан уже ун чыкпай атабы, э? Мен билбейм аны. Билбейсиз. А майлардын ценалары канча болуп атат, майлар? 350, 5 литр. 350. 5 литр. 5 литр 350 сом, э? Ундар 1550 сомдон. Базар Коргон районунда ушундай, туугандар, ушундай болгон көрүнүш Базар Коргон районунда. Мынакей, туугандар, бул жакта аптека ачык экен бул жерде. Мынакей, бул жак карантин. Азыр продукталардын ценаларын байкап кетели. Мынакей, туугандар, базардын ичи ушундай болгон көрүнүштө экен. Базарда бул жакта нан саткандар. Мен сурап коеюнчу, капусталар канчадан болуп атат экен ценасы? 30 сомдонбу? Редискаларчы? 30 сом. Чеснок канчадан болуп атат ценалар? 450 сомдон, э? 450 сомдон. Мынакей, эттердин бааларын байкап кетели. Ака, канчадан болуп атат уй эти? 350 сом. Уй эти 350 сом, э? Кой этичи? Кой эти эми 350. Экөө тең 350 сомдон, э? 350 сомдон. Мынакей, туугандар, бул жакта. Эже, саламатсызбы, маскалар канчадан болуп атат? Маскалар, одноразовый маска жок, тигилген маскалар 20 сом. Одноразовый маскалар жок азыр, негизи келбей атыптыр эч кайсыл жерден, э? Жок, келбейт. Мындай колго тигилген маскалар 20 сомдон. 20 сом. Кандай материал менен тигилип атат булар? Марлядон. Марлиден, э? Марлиден. Рахмат, эже. Саламатсызбы, эже! Эже, майлардын могу 5 литровый канчадан болуп атат? Канчадан? 370, 380 дедиңерби? 370, 380 сомдон болуп атыптыр. Мынакей, туугандар, ушундай болгон көрүнүш Базар Коргон базарында. Мынакей, туугандар, Базар Коргон базарындабыз. Саламатсызбы, эже! Эже, картошкалар канчадан болуп атат булар? Картошкалар жайт берет, 30 сомдон, высший картошкалар 25тен. 25 сомдон дейт эжебиз. Сабиздерчи, сабиздер канчадан болуп атат? Азыр 20дан. Сабиздер 20дан, э? Ооба. Сабиздер 20 сомдон ушундай. Мынакей, пияздар канчадан болуп атат, эже? 25 сомдон. Мынакей, 20, 25 сомдон дейт бул жакта эжелерибиз. 20, 25тен, укам. Бул эжелерибиз өтө арзан сатып атыптыр. Мынакей, туугандар, негизи башка жактан караганда ушул Базар Коргон базарында эжелерибиз арзан сатып атыптыр. Ошо Базар Коргонго келип алсаңыздар болот. Андыктан Базар Коргон базарында. Бул шалгамдар канчадан болуп атат булар? Шалгамдар 20 сомдон. 20 сомдон дейт. Өтө арзан окшойт негизи бул эжемде. Булар неме, кызылча да, эже, булар, э? 30 сом. 30 сомдон. Чеснок канчадан болуп атат, чеснок, эже? Чеснокто? 400 сом кило. Чеснок 400 сом. Бул жерде эжелерибизде өтө арзан экен. Ушундай Базар Коргондун бул жактан арт жагынан киргенде эле ушундай продуктовый жерлер бар. Бул эжелерибиз өтө арзан сатып атыптыр. Өзү эң жакшы базар Базар Коргондун базары. Мынакей, эң жакшы базар Базар Коргондун базары дейт эжебиз. Мынакей, туугандар, бүт ашканалар жабык Базар Коргондо. Азыр продуктыдан башка баардык жерлер жабык экен, мынакей. Ушундай болгон көрүнүш. Ушундай, туугандар, ушундай болгон көрүнүш Базар Коргон базарында. Продуктовый жана ун саткан жерлер иштеп жатат. Башка жерлер полный жабык экен. Жолдор жабылган бүт. Бул жактар бүт тосулган жолдор. Бул жактан дагы жапкан, бул жакты да тоскон. Машинага ход жок азыр. Бул жакта тосулган. Бул жактагы тосулган, достор. Туугандар. Мынакей. Машина кирүүгө мүмкүн эмес. Машиналар жөн эле жолдун четине парковка кылышып, элдер жана тачка сүйрөгөн агаларыбыз тачка менен доставка кылып берип атыптыр. Мынакей. Мынакей, туугандар, ушундай болгон көрүнүш. Бул жакта эжелерибиз ун кымбат дейт. Канчадан болуп атыптыр унун мешок, эже? 1650 сом дейт эжелерибиз. Туугандар, бул жакта дагы аптека ачык экен, бирок эч кайсыл аптекада өзүңүздөр көргөндөй эле маскалар жок экен. Ошо өзү тигип, өздөрү жасап 20 сомдон сатып атыптыр. Негизи одноразовый маскалар жок экен.